Сонун эме экен. Билдим, досум, чоң экен го мансабың. Кечээ күнкү саламыңдан байкадым. Дарактардын башын карап калыпсың, тамыры жок дарак болбойт, байкагын. Мансап эмне? Ал кемегенин түтүнү. Көрүнсө да көпкө болбойт үзүрү. Шамал соксо, тарап кетет заматта, туз куйгандай ачтырып ичиңи. Мансап — стол, тырышсаң да көшөрүп, жүрө албайсың аны дайым көтөрүп. Адам болуп жаралган соң дүйнөгө, ага алданбай адам бойдон өтөлүк. Мен адаммын, бул дүйнөгө бир келген, билбейм, мага жашоо канча күн берген. Ичээр суум, көрөр күнүм түгөнсө, жайылармын 2 метр бир жерден. Бүгүн дагы күндөгүдөй кеч кирди, биздин өмүр да бир күнгө эскирди. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.